Баю сезим балдарды сүйгөн кыргыздын каада салт, нарк населин кадырлап, жалпы адамзаттын тагдыры тууралуу терең ойлонгон окумуштуу жазуучу Сулайман Рыспаевдин көп убактысы Билим берүү академиясындагы ушул иш бөлмөсүндө өтөт. Орошон ойлорун, идиректүү идеяларын чебер калем менен кагазга түшүрүүдөн ойчул талант эч тажабайт. Талыкпаган эмгек аркылуу тоодой тоскоолдуктарды жеңип, эбегейсиз эмгектерди жаратууга үлгүрүүдө. Бул болсо кыргыз тил адабияты мугалимине 100 кеңеш деген китеп. Бул кыргыздын элдик баалуулуктары жана нарктуу түшүнүктөрү деген жанагы кыргыз нарктары, салттары, каада салт адаттары жөнүндө жакшы маалыматтар бар. Бул кыргыз балдар адабияты бүгүнкү күндө ушул жогорку окуу жайларында окулат. Мына бүгүнкү эгемендик күнгө чейин кыргыз балдар адабиятынын өнүгүшүнө салым кошкон адамдардын, жазуучулардын чыгармачылык портреттери. Бул мына кыргыз мектебинин 3-4 класстарынын адабий окуусу ушул адабий окуу китеби менен адабиятты окушат. Арулукка, тазалыкка чакырган алып талант, тарипти аныткан алипеден баштап керемет дүйнөгө жетелеген жомокторго чейин жазып, сүйүктүү образдар аркылуу балдарга дүйнөнү таанытууну, адеп ыйманга үйрөтүүнү, дүйнөгө көз карашын калыптандырууну жана адамдарга көп жакшылык кылып, ички сулуулукту баалоого үйрөтүп келет. Тоголок молдо баабыз баштаган молдо кылыч, жеңи жок, барпы, токтогул сындуу бабаларыбыздын ошол балдарга арналган чыгармаларынын нугунда, ошолорду муунга өткөрүүдө бул кишинин ошол түнү уйкудан безип, жантымынан кечип жүрүп чыгарган эмгектери айтууга арзылык. Сулаймандын кыргыз педагогика илимине кошкон эң негизги салымы кыргыз тилин кыргыздарга, анан кыргыз тилин мамлекеттик тил катары башка улуттун өкүлдөрүнө окутууга байланыштуу нормативдик документтерден тартып концепция, стандарт, окуу программасы, окуу китебинен тартып аларды окутуунун методикасына чейин иштеп чыкты. Тестиер балдар менен кошо алардын ата-энелерине, тарбиячы мугалимдерине да арнап көйгөйлүү маселелерди камтыган 300дөй илимий эмгектерди жарыялады. Илим менен чыгармачылыкты айкалыштырып, аны менен кошо илимий педагогикалык кадрларды да тарбиялап, алдыңкы сапка чыкты десек болот. Элдин казынасы болгон нерселерди окуш керек да, үйрөнүш керек. Анан мен бир насаат айта бергим келбейт. Мисалы, керек болсо биз чоңдор өзүбүз балдарга идеал боло албай калдык азыр. Чоңдор өзүбүз нарктарыбызды сактабай атабыз, чоңдор өзүбүз каадаларыбызды унутуп атабыз, чоңдор өзүбүз сүйлөм маданиятын билбей атабыз. Өзүбүз мына чоңдор баш болуп, өзүбүз азыр интернеттен эле бир убактылуу бир көңүл аччуу нерселерди көрүп, ошого шугурланып калдык. Жаштарга бере турган элдин баалуулуктарын, анан дүйнөнүн баалуулуктарын берсек гана балдарыбызды өстүрөбүз. Окумуштуу акын, жомокчу, жазуучу, обончунун эмгек жолу мугалимдиктен башталып, Кыргыз Билим берүү академиясында уланды. Алгач илимий кызматкер, бөлүм башчы, лаборатория башчысы болуп, уламдан улам жогорулап отурду. Анын эл жерине, келечек муундарга тарбия берүүдөгү эмгеги бааланып, Кыргыз өкмөтүнүн балдар адабияты боюнча сыйлыгын, Кыргыз адабиятына сиңирген эмгек үчүн Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер деген наамын алган. Ошондой эле Кыргыз педагогика илиминдеги ийгиликтери жана алипе окуу комплекси үчүн Кыргыздын туңгуч агартуучусу, Ишеналар Абаев атындагы сыйлыктын ээси, эл аралык Манас академиясынын академиги жана Москвадагы эл аралык педагогикалык жана социалдык илимдер академиясынын академиги болгон. Эли үчүн эбегейсиз эмгектерди жасаган Залкар таалимгердин баскан жолу, өмүрү, ишмердүүлүгү келечек муун үчүн өрнөк десек болот. Кыял Шаршеева, Нуркамил Асанов, Азамат Жапаков, Ала То 24.